Ош шаарында 10 жылдан бери ажатканада күн көргөн үй бүлө көчөдө калуусунан кооптонууда. Каладагы Кулатов кичи районуна аллея салуу пландалып, ал үчүн базарлар, бир нече кичи имараттар бузулууда. Анын катарында оор шарттагы үй бүлө жашаган ажатканада алына турганы маалым болгон. Эми алар кайда барабыз деп убайым тартып турушат. Кулатов кичи районундагы бузулуп жаткан базардагы ажатканада 2 балалуу үй бүлө 5 жылдан ашык убакыттан бери жашап келет. Даараткананын кассасында 1 киши уктоого мүмкүн болбогон жайда 4 киши кезеги менен уктап түнүн өткөрүүгө мажбур. Мен бир балам алып мындай кыңкаямын. Колтукта алып же. Жана кандай деп түшүндүрсөм сиздерге. 4 киши ушул жерге батат экенсиздер да. Эптеп тыгылышабыз да. Ооба. Суук му кечкиси? Кечкиси суук, эми пешке бар. Пешке болгон менен күндүз өчүрүп коебуз. Убак сааты менен карап. Ансыз да катаал шартта жашаган үй бүлө эми дагы баш калкасынан кол жууп, көчөдө калуу коркунучунда. Анткени мындагы базар менен кошо аталган жайда бузулуу алдында турат. Эми аягындагы караштарымда тууган урак деген бар. Эми бул кезде менен кошо жашабайм да мен. Бир алдын квартира табыш керек, анан кийин жумушка чыгыш керек. Нормальный жер табыш керек. Шарт жок аларга. Ага шарт жок. Чындыкта эле шарт жок болчу. Кечке мал саат 1-2-лерде ушул жабылат. Жабылгандан кийин булар ушу туалетти жаап алып, ичинде отуруп таң аткы чейин укташат. Таң атканда саат 8де мектепке балдарын алып барат. Бирок мектепте ушул 1-2 ай болуп калды. Ушу балдары барып келип окуп атат. Кээ күндөрү барбай калып атат. Ош шаарына ички мигрант болуп келген үй бүлө калаадагы социалдык өнүктүрүү башкармалыгында турмуш шарты оор үй бүлөлөрдүн тизмесинде турат. Адистер балдары да ажатканада күн кечиргенин билген соң балдар интернатына өткөрүшкөн. Биз мындай айтканда социалдык коштоо деп коебуз. Биз ошол мындай айтканда жардам беребиз. Кандай жардамдар? Бул үй бүлөгө жекечиштүү планы түзүлгөн 2016-жылы. Жекечиштүү план түзүлүп, ошондой эле булардын паспорт алынган, күйөөсүнө паспорт алынган, ал эми аялынын паспорту болгон. Паспорт алып, экөөнүн паспорттун негизинде ЗАГСка тушкан 2016-жылы. Ошондой эле балдарга көйлүк алышкан. Аталган үй бүлөнүн негизги киреше булагы, тураар жайы да дал ушул ажаткана. Ал үчүн күнүнө 300 сомдун тегерегинде ижара акысын төлөйт. Бирок алардын алдындагы абалы кандай болот? Кайда барат? Табышмак бойдон турат. Бактыгүл Мираделова, Аскар Мамайтисаков, Нур Ньюс.